Урматтуу кыргызстандыктар, чын жүрөгүмдөн өлкө мусулмандарын жана жалпы элибизди ыйык Рамазан айында орозонун бүтүшү менен куттуктайм. Орозо айт майрам биздин көп улуттуу элибиздин бай руханий мурасынын ажырагыс бөлүгү. Коронавирус пандемиясында жана Баткен облусундагы акыркы окуяларда элибиз биримдикти, тилектештикти жана чыдамдуулукту көрсөттү. Руханий тазалануу, кайрымдуулук жана жакшы иштерди жасоо сыяктуу баалуулуктар бардык диний ишенимдеги адамдарга бирдей жакын. Баарыңыздарга чын ден соолук, бакыт жана тынчтык каалайм. Жакшы иш аракеттериңиздерди ийгиликтер коштосун. Өлкөбүздө бейпилдик жана өнүгүү болсун. Дагы бир жолу орозо айт майрамыңыздар менен куттуктайм.